Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн сатууда, туугандар, жабагы тай бар экен. Калта тай десек да болот. Жабагы беш кашка экен, туугандар. Өңү тору түстө, беш кашка. Улугуке, ушунун жашы боюнча, өзү боюнча бир кыскача айтып коюңчу. Жабагы могу жазга кунан мына. Кайсы жазга? Кийинки келаткан жазга, э? Азыр ошондо 1 жаштан өтүп калды да азыр, э? 1,5 жаш, 1 жаш 4 ай, 1 жаш. Ден соолугу, ичип жеиштери зорбу? Жакшы, бут кол сол таза. Бир бастырып коюңчу, басканын көрүп коелу. Жаныбар беш кашка экен, туугандар. Буту, колу, ден соолугу баардыгы жайында экен. Бияка кайтара бериңчи. Кашкасы мындай чоң кашка экен, туугандар. Узундуктары узун, чоң жылкы экен. Ай, жаныбар. Туугандар, жеткирүү кызматы жети область, за граница деле бар. Бияка кайтара бериңчи. Бул минги боло элек эле, э? Эми ушу менен кышта үйрөтүшөт да, э? Бою канча бар, Улугуке? 1,55 өйдө чыгат. 1,55 өйдө, э? Чоң экен, э, жаныбар, кара. Толук көрүнүш. Буттары тазабы? Таза бут колу. Буттарын да бир көрсөтүп коелу. Мынакей, туугандар, шишиген, урулган, сыйрылган жерлери жок экен. Туяктары дагы баардыгы жайында. Төрт буту ак, анан мындай узун кашка экен, туугандар. Өңү тор түстө. Чү, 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 чү. Арка жактарына көрсөңөр болот тайдын. Жаныбар. Бул породалар кандай, билесизби? Ал жакта маалымат жокпу ал жагынан? Маалымат жок ал боюнча. Породасы боюнча маалымат жок, э? Негизи ушундай чоң экен да, туугандар, тай. 1 жаштан өтүптүр. Бунун баасын канча дейбиз? 2000 доллар сурап атам. 2000 доллар сурап атасыз. Кеми бар. Кеми бар. Кеми сурашат, э? Ооба. Анда эмесе, туугандар, мына тайды болушунча көрсөткөнгө аракет кылдык. Мына жетелеп, бастырып, буту, колун баардык жагын көрсөттүк. Миң боло элек, үйрөтүлө элек экен. Ичип жеши жакшы. Бою 1,55, андан дагы бийигирээк дейт, туугандар. Дареги Ак Суу районунун Кербен шаарында. Биз бияктын тайдын ээсинин номерлерин жазып калтырабыз, туугандар. Тай кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгасыңар, туугандар.